Сегиз студент Газа тилкесинен, палестиналыктар бизге кайрылышты, Ума фондуна. Студенттердин азыр ата энеси менен байланышы жок, азыр биздин колдообузга жана жардамыбызга муктаж. Ошто окуп аткан төртүнчү, бешинчи курстагы медфакта окуп аткан палестиналык сегиз студентке алгачкы жардамдар көрсөтүлдү. Дагы ушундай бир сонун ишкерлер, коомдук кайрымдуулук фонддор дагы мындан аркы план программабызды сүйлөшүп чыктык. Альхамдулиллах, көп бириксе көл болот. Берекелүү Ош шаарым, ар дайым кандай гана кырдаал болбосун, биринчилерден кол кабыш кыласыздар. Бул жолкусунда дагы палестиналык сектор Газадагы сегиз студентке, Ош шаарында окуп жаткан сегиз студентке биргеликте кол кабыш кылып коелу. Достор, биргеликте бул жакта эжелерибиз айтып кеткен кайрымдуулук ишке кошулайлы. Мен аябай көп тааныштарым, көп досторум кантип жардам берсек болот Палестинага, Палестина элине, Газага деп көп суранышат. Мына бүгүн ошондой мүмкүнчүлүк жаралып турат. Ошондуктан баарыңыздарды чакырат элем, келиңиздер, биргеликте жардам берейли.